Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн число 30 апрель 2025-жыл. Мынау чөйзүлөр, туугандар, сатылат. Адрес: Ноокат району, Кыргыз Ата айылында. Туугандар, бул жерде эки порода бар, жайдары менен адлер тобоктун жайдылары бар. Мынакей, туугандар, уже булар бир айлык болуптур. Чоңоюп калыптыр, уже чоң болуп, бир айлык. Эшикке алып чыгып кое берсеңиздер эми боло берет, алып туруп сразу. Мына адлер таза, ишеничтүү. Мыналар жайдар деп коебузбу, кашеке деп коебузбу, булар дагы бир айлык. Ден соолугу жакшы экен баардыгы. Аласыздар, эшикке алып чыгып кое бересиздер, жакшы кылып бага бересиздер буюрса. Ачпайлы, коелу. Булардын баасы, мына жайдарлардыкы 170 сомдон, туугандар, адилердики 250 сомдон. Номерин калтырабыз, чалып сүйлөшүңүздөр. Аз жолдору бар дейт, көп эмес, бирок аз маз дейт. Баардыгы ден соолугу жакшы экен. Комментарий калтырып, лайктан басып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, чөжө издегендер болсо, мына ушул чөжөлөрдү көрүңүздөр. Булар канча, 20 күндүктөрбү? Булар 25 күндүк, булар хам жайдары. Булар да кашекилер, а? Ооба. Жайдарлар 20 күндүк, а? Ооба. Канча булардын акчасы? Булар 140 сом. 140 сомдон. Баардыгынын ден соолугу жакшы экен, туугандар. Мыналар жаңы чыккан адилерби, бул эмне? Ооба, адилер. Канча күндүк болду, 2 күнбү? 2 күн. Кече чыгыптыр. Булар канчадан? Булар 100дөн. 100 сомдон. Жакшы, кызыккандар чалыңыздар, таксилерден салып берет кайсыл жерге болсо дагы. Мына бурдерди ушундай алып жасап бага бересиздер. Адрести дагы айтып коеюн: Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө, туугандар. Мына.